Кандай, кызым, жакшыбы? Мына, бүттү, быйыл күйөөгө тием дегениңе 10 жыл болду. Ой, атаң деле эми эртерээк небере жыттайын деп атат да көзүнүн тирүүсүндө. Мен таанышкан жигиттер буту кыйшык болуп чыгат же башы таз. Сен ушинтип тандап жүрө берсең, мынакей, барып барып жанагы кемпир кызга айланасың. Э, а давай кинодогудай кылабыз, жигит на прокат алабыз. Болсо баарын түшүндүрүп бердиби? Ооба, 2 саатка барабыз да келебиз, болдубу? Байпактын колбак кийип алыптыр, ай. А то бул носки. Йогага барат, мода. Не, вот смотри, Сара жигитти прокатка алып, айылына алып барып, малай кылып, музоосун каратып атыптыр деп инстаграмга киргизип коеюн. Койду сойбой турбайлыбы? Эмнеге? Жашайт. Атым Мыктыбек. Айылда авторитет. Кызым, калгыла, кой союп, Арсендин ата энесине куран окуйлу. Арсен, жүрүчү, сүйлөшүп келели. Биз малдарды айдап бара беребиз. Сен могу малдардын бокторун тазалап, артыбыздан кууп жетесиң. Мэ. Бар, кете берчи, адам үйүңө бар. А бул менин жигитим эмес. Э, мен жигитим боло берейинчи. Да чтобы он от меня отстал. Досум айткан нерсени эле айттым. Андай болбосочу, токойдо жоголуп кеткен болсочу? Баягы эле окууну бүткөн кезде эле музоо келсе, тигиреки мыккыга күйөөгө берелдиң. Living my best life. Ай, байке, кокус экөө баш кошуп кала турган болсо, калыңдыгыңыз сиз төлөп каласыз го. Эй, кел, жүрөчү, эй, эркек кишиге да эмне калың төлөгөн көрдүң беле сен? Байке, бул шаардыктар ушундай.